Ошол жолдошума өмүр бою ыраазымын, Алла ыраазы болсун. Жолдош эмес, бир туугандар отказ кылып койгондорду көзүм менен көрүп аттым. Ошого окшогондорго туш келип көрдүм. Ушу жолдошума аябай ыраазымын, эки дүйнө ыраазымын. Бактылуу болсун, ушу балдарынын пешенесинде бар болсун. Анан кайрымдуу болуу фондуга дагы аябай ыраазычылык билдирем силерге, аябай таазим кылам силерге дагы. Ушу Алла Таала ушу мени ушу силерге туш келдирип, эме кылып койгонго аябай рахмат. Ушундай силерди тарбиялап өстүргөн ушу ата энелериңерге дагы рахмат. Ата энелериңердин да ден соолугу болсун, өмүрлөрүн берсин. Ушу элдин кызматына жаратып, силерди ушунча даражага жеткизген ушу ата энелериңерге дагы рахмат. Силерге дагы аябай чоң рахмат. Сага, Азамат, сага, Айсалкын эжеге, Тилекке. Ушу үй бүлөңөр менен аман болгула, бактылуу болгула. Эмне тилек кылсаңар, ошо тилегиңерге жеткиле.